ذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب. Биз байкабай жүргөн бакыт. Бизге бактылуулук берилген болсо да, аны демейде көпчүлүгүбүз байкабай жүрө беребиз. Бактылуулуктун башаты — ыймандуу болуу бакыты. Биз башыбызга келген сыноолорду даттанабыз. Жакырчылыкка, ооруларга, биздин кыялдарыбыз ишке ашпаганына, каалоолорубуз орундалбаганына, биз каалаган дүйнө жыргалчылыктары бизге келбегенине, ошону менен катар эле бизге берилген улуу сыйды, ыйман бакытын байкагыбыз келбейт. Айланаңды карачы, маани берчи. Жаратуучуга ишенбеген, бейиш менен тозок бар экенине ишенбеген, Жараткандын сыйлыктары менен жазаларын тааныгысы келбеген, анын ааламдагы чексиз кереметтерин байкабаган канчалаган киши бар. Алар Жараткандын мээримдүүлүгүнөн үмүт этишпейт. Алар ыйман, ишеним, Жараткандан үмүт, ага дуба аркылуу кайрылуу, ага ибадат кылуу кубанычтан куру калышкан. Тилекке каршы, биз арзыбаган өтүп кетүүчү жакшылыктарды самап жүрүп, эң улуу жакшылыктарды унутуп калганбыз. Я Алла, бизди адаштырбагын, бизди туура жолго салгын. Биздин кылган күнөөлөрүбүз болсо, кечиргин. Биз сенин мээримиңе, ырайымыңа бөлөнгүбүз келет. Бизди эки дүйнө бактылуу кылгын.